Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр. Бүгүн мына биз Бишкектин Степной айылына келдик. Ушул жакта Россиядан келген ат бар экен, туугандар. Азыр ушул аттын маалыматын алабыз, андан кийин атты көрсөтүп беребиз. Ат боюнча айтыңчы өзүңүз. Ошо Екатеринбургтан. Жакыныраак кел. Жашка 5 жашта. Жашка 5 жаш чыгат. Азыр. Россиянын Екатеринбургтан келген, э? Келгенине канча болду? Келгенине декабрда келди. Ошондо Декабрда 3 ай келди. болуп. Бастырчы атты, бастырчы. Чү. Аттын арка жактары, сору, ичи башы. Токтоп тур, ушундай токтоп тур. Мунун порода кандай, аттын породасы? Орловский да, таза орловский. Таза орловский, э? Бою канча бар, бою? Бою 1,60тын үстү го дейм. 1,60тын үстү, э? Жаңы үйрөнчүк да бул, жаңы үйрөнүп атат. Атылам дегендер ошо. Бул негизи мындай минилбеген экен анда, э? Бияка келип минилдиби? Бул аякта деле минилген, баягындай качалкада жүргөн экен да. Азыр биякта, азыр жаңы да. Жаңындай үйрөтсө болот. Мээнет кылыш керек кичине. Кулактары карагылачы, камыш омурозу, туяктары, буту, колдору баардыгы таза. Мына айланып тартып көрсөтөйүн, бубалары жок буттарында. Бою 1,60 плюс экен, туугандар. Атты минели десек, монтип аябай катты тердеп кетти, минилбей турган экен. Ичине азыр күн да жылып калды, атты бузуп албайлы кыйнап деп. Негизи мингиге жоош, э, мингизет да, туурабы? Мына атты дагы бир минип көрсөтүп коелу базыктарын. Негизи монтип ат, карагыла, көбүгү чыгып, тердеп кетти. Ат минбей турган экен анчадан бери. Аттын сыны, мүчө башы, айгырга койсоңор дагы аябай жакшы болот. Кайтара бер, э, жаныбар. Аттын жүрүшү камыш кулак экен да, жаныбар, э? Токто, антай кылба. Жаныбар, мынакей. Болду, токтой бер, тууган. Кармап койгула, түшө бер. Болду, түшө бергиле. Мынакей, атты дагы бир минип көрсөттүк. Мына ат иймилбей турган экен көптөн бери, ошого аябай тердеп кетти. Азыр мына айгыр сезонда келди жылкыларга. Аттын баасы канча эми, баасын канча дейбиз? Аттын баасын 400 000. 400 000. Доллар менен канча болот экен? 4,5 болот. 4,5 миң, э? Кеми бар да. 4,5 миң доллар экен, туугандар, кеми бар экен. Мына өзүңөр да көрүп турасыңар, жакшылап дагы тарбия керек экен да бул. Номерлерди ар дайымкыдай жазып калтырабыз астына. Номерлерге байланышып кем сурайсыңар. Дареги Бишкек шаары, Степной айылында.